Жар саламын жалпыңа, жети дубан калкына, ук калайык, калың журт, укпаган калат арманда. Өрктөн өзүн чаптырып, ичеги кылын тактырып, алтындан ширеп жаптырып, алтын комуз байгени ак таңдайга арнадык. Эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына, «Ак таңдай» теледолбоорунун 20 жылдыгына, Мамлекеттик тил күнү, Ош шаарынын майрамын утурлай «Ак таңдай 2021» республикалык төкмө акындардын айтышы өткөрүлөт. Баш байге — алтын комуз. Тандоо туру 22-сентябрь күнү саат 17:00дө жаңы ачылган «Санжыра» эс алуу борборунда башталат. Айтыштын уландысы жана финал 23-сентябрь күнү Ош улуттук драма театрында 17:00дө башталат. Билеттер 15-сентябрдан баштап театрдын кассасында сатылат. Баарыңыздарды күтөбүз, келип чер жазып кетиңиздер.